Кыргызстана! Не пусти войны сорота! Мир Кыргызстану! Мир Кыргызстану! Без Кыргызстана стали дюлюк болжана лайвус. Без озюз демократия мамлекетте жашагандан кийин ар бир өзүбүз, ар бир мамлекет, в частности Кыргызстан, өзүбүз демократиялык жол менен президентти тандап алганга укугубуз бар. Жор Сорос кече кечинде келген жетекчилик менен жолук. Негизги максат Орто Азияда Америка университетинин курулушун көп да имараттын курулушу менен таанышуу. Алардын сөздөрү, алардын ойлору, алардын сөздөрү эч кандай революция максаттар менен алып келген жок. Максаттар жок. Мындай пландашылган эле жолугушуу мындан тышкары Казакстанга да барып барат. Эртең менен учуп кетет.